Мені 2 күн, 3 күн Азиз Сурахматов келіп, жанымды қойбай, жалдырап, мені кім кетірді? Мені мекеншіл кетірді. Қолдап берсе, Атажұрт партия менен аттан алып атабыз. Бары сұрайды, кімдер бар дейді. Мен айтам, мен бар. Башқа керек бі? Қой сұрайдай қылып өліп алып тұрсыңар десек, ошонда бөліп алғанбыз. Біз ушунча жылдан бері иштеп келе жатабыз. Эмне кылып иштедиңер дедим. Кошоматтанып, туфли ботинкесин алмаштырып атып, ботинке деле калбай калды, мисалы, булардыкычы. Сазмугович, мени 3 ай спецпредставитель кылып коюңуз. Сиз конституцияны алмаштырып келгенге чейин мен баарын кетирип, азыр мисалы Марипов мен көзүм жетип турат. Мына келген өкмөт Марипов эчтеке кылбайт. Президенттин жанына жүрүш да кыйын. Bir momentте тиги унитазга кирип кетесиң да. Бул өпкө боорусун жегендердин баары саясатчы мисалы. 2 жолу ыйлап. Биз кошулбайбыз эч качан. Кошса ирип кетет да. Нариман мырза, саламатсызбы? Бизге убакыт тапкандыгыңыз үчүн ыраазычылык билдирем. Коомчулук байкаганы сиз дайыма өзүңүздү мындай шайдоот алып жүргөнгө, анан маанайыңызды дайыма мындай оптимисттик маанайда алып жүргөнгө аракет кыласыз. Анын үстүнө бул үчүн дагы сизде себеп пайда болду деп ойлойм. Мына соңку күндөрү белгилүү болду. 3 инстанцияда сизди жогорку сот мурдагы чечимдердин бардыгын актап жокко чыгарды да. Бул сиз үчүн күтүүсүз болду беле же күттүңүз беле ушул күндүн акыры бир келерин? Эми мен башаягын санап келсем, 11 жылдан бери соттошуп атырмын. Мына 2 жыл мээр болом деп, 11 жыл соттошуп турдум. Анын ичинен 4 жыл түрмөгө да жатып чыктым. Менде мисалы Кыргызстанда соттошкон киши да жок болду окшойт. Анткени ушул 11 жылдан бери ушул мамлекеттик система ушу кой бербей мени ушинтип кармап, ушул эзип салды да. Бирок эзип салды деп баягы колуң чүрсөң, жаныңда бир туугандар, бала баграң турат, досторуң турат. Ошол чогуу жаткан, сен менен чогуу жаткан балдар карап турат. Анан аларга сырыңды билгизбейсиң. Кээде барып алып, бир жерге барып алып, ыйлааң келет. Ыйлааңды баягы көз жашыңды чыгарсаң кичине эс ала түшөсүң деп. Антейин десең, антеди албайт экенсиң. Анан ошол ошончо да өзүмдү кандай десем, бир мындай эме коюп алгам. Баягы ушул 11-жылдан баштап эле, 10-жылдан баштаганда 7-8 апрелден баштап эле эмне гана болбосун, кандай гана мен жаманаттык болбосун, мен баягы адам оптимист болуш керек. Ошол күрөшүп отуруп, мына күрөшүп отуруп, балдарыма, бир туугандарыма айтчым, Кудай буйрса, утабыз, келет ал убакыт. Убакыт жеңет. Бир эле ичим ооруган бир эле нерсе бул. Ушул 11 жылдан бери. Ушул күндү, ушул 9 февралды атам менен энем мына бир тууганым көрбөй калды. Мына эгерде ушулар көрсө, мен өзүмдү эң бактылуу адам деп эсептейт элем. Эми соттун чечими чыгып, сиз толугу менен акталсаңыз, буга чейин баягы конфискацияланып кеткен сиздин мүлктөр толугу менен өзүңүзгө кайтарылышы керекпи? Бул боюнча дагы мындай юристтер чөйрөсү ар кандай толкование берип атышат да? Эми мындай да, силерге, журналисттерге, коомго баягы окат. Мага мисалы мен ушул 11 жылдан бери, андан тышкары мына соттолуп, 12 жылдан бери соттолуп, мына 8 жылдан бери, мисалы 9 жылда. Бул мен окат үчүн соттошкон жокмун. Бул мен атым үчүн соттоштум. Өзүңүздүн ар намысыңыз үчүн дейли. Албетте. Ал мисалы окат, мен балдарыма да айтам, баарына айтам, окат, акча бул колдун кири. Аман болсоң, башың аман болсо таап аласыңар. Мисалычы, мына менден мисалы Атамбаев бир күндө бүт болгон окаттын баарын алып койду. Бүт окаттын баарын, бала бакыра, бир туугандардыкын, ата-энемдин окаттарын мисалы 90 жылкы окаттары мисалы үйүлүп баарын алып койду. Эмне?
Эмне тапты андан? Эмне тапты? Мен, мисалы, түрмөдөн 16-жылы чыктым, мына бүгүн 21, 5 жылдын ичинде мен ал оокатты эмес, ал оокатты 10 эсе көп, мисалы 5 жылда тургузуп алдым. Кеп оокатта эмес. Мен ал оокатты вообще ойлоп да койгон жокмун. Мен өзүмө ушул элдин арасында, бала бакырамдын арасында жүзүм мындай ачык болуп, элдин арасында мындай баягы эме ак экениңизди далилдөө. Ак экенимди мына ошол эле керек болчу мага. Башка эчтеке керек жок. Албетте, сиз өзүңүздүн ар намысыңыз үчүн, кадыр баркыңыз үчүн ушул кадамдарга барып жаткандыгыңыз белгилүү. Мен жогорудагы суроону жөн жеринен бергеним жок. Анткени эгерде бул мүлктөр кайрадан өзүнө кайтарыла турган болсо, мамлекет үчүн азыр мамлекеттин чөнтөгү каржалап турганда мындай кыйын болуп калбас бекен деген сыяктуу ой пикирлер айтылып атат да. Түшүндүм мен сурооңорду. Мамлекет мына бүгүн эле Аки пресске чыкты, азыр эле окудум. Мисалы, ошол эле берген биздин мүлкүбүздү беришти жанагы фондко. Эми а жерде мамлекет жыргаган жок да. А жерде жана мүлк, фонддун адамдары байып атат, жыргап атат. Мына бүгүн ошол жерден чыгат, мына 4 жыл, 5 жылдын ичинде 370 миллион сом мамлекетке ущерб алып келиптир дейт. Мисалычы, мына мамлекет жыргаган жок да мындан. Мамлекет жыргаган жок, Майраш. Муну ошол берди, мисалы. Алар буларды урдап, кесип, жесип, азыр итайырын чыгарып коюшту, мисалычы. Ал оокатты мага берген күндө эле, мисалычы, ошол эле караван, мисалы, барып көргүлөчү. Кабели жарабайт. Полдордун баарын алмаштырыш керек, мисалы. Экскалатордун бирөөсү иштебейт. Лифттин бирөөсү иштебейт. Анын баары каражат да, мисалычы. Анын баары каражат, мисалы. Эми аны азыр мамлекетте калса, ал өлөт ошо бойдон. Мамлекетте калса. Ошон үчүн мен дагы бир жолу айтып коеюн. Мен ал оокатты мамлекет кандай алса, ошондой бериш керек. Мисалычы. И кээ бир юрист эмес, 100% юрист, мисалы. Кимден сурабасаңар, ошол эле соттун чечими болгон күнү, мисалы, мен 9-ында Бишкекте болгон жокмун. Мен сот болуп атканын 1 сааттан кийин билдим мен. Сот болуп атканын. Юрист адвокатка чалсам, албай койду, WhatsApp менен SMS жазсам, отложка кылып койду, кайсысыга кылып койду десем, жок. Генеральный прокуратура ходатайство кылды, бизди колдоп, сот совещательный комнатага кирип кетти деген койгулачы деп. Өзүм таң калдым, мисалычы. Анан эми Кудайым буйрса, сот мына Лениндикке түшөт, мисалычы. Ленин сотуна баргандан кийин анан ким билет да кандай чечилет. Айтыңызчы, мисалы, сиз баягы абактан чыккандан бери бир топ убакыт, 3-4 жылдай убакыт өтүп кетти, билинбей элечи. Ошондо деле ушул иштер кайрадан каралса болот эле. Бирок сиз Кыргызстанда мындай сот системасы көз каранды болуп атат деп айтып келдиңиз. Демек анда азыр Садыр Жапаров президент болуп келгенден кийин ушул иштин кайрадан каралып жатышы, демек сот системасы ачык иштей баштады дегенден кабар береби же сиздин бир кезде Садыр Жапаров менен кесиптеш болгондугуңуздан, анан бир партиядан болгондугуңуздан улам жардамы тийдиби? Суроо эң жакшы дейм. Элдин баары ушу суроону күтүп атса керек, Майраш. Мен оюмча да, кандай десем, биринчиден сиз өзүңүз ачык кишисиз, ачык айтсаңыз. Жок, мен өзүм негизи калп айта албайм да. Калп айта албайм. Анан эгерде ушул убакка чейин мен азыр юристим кетип калды, жана дайындап келди эле да. Мен көрсөтөм, шашпай отуруп баарыңарга көрсөтөм. Ушул убакка чейин сот мен канча иск берсем, сот карабай койду да. Мындай да. Мыйзам боюнча мен жогорку сотко берсем, жогорку сот баягы башкармасына тиет да. Анан башкармасы тиги замына уголовный болсо уголовный, гражданский болсо гражданский баягы бөлүп берет, отписывать этип. Анан замы болсо сотту дайындайт, туурабы? Анан сот карап туруп, анан чечимге келиш керек да, мисалычы. Булар ошол мына 10 жылдан бери Түлеев
конституция жазылып аптыр да. Ошентип жүрүп эле анан азыр эле убакыт келип калса. Конституция жазылып аптыр да. Мен жазам, мен 1000ден ашык иск бердик. 1000ден ашык иск бердик. Ошого 1000ден ашык бизге ошону эле тиги председательден кагаз келет. Силердин ишиңер каралбайт дейт. Мен таң калам, кандай каралбайт? Ылдый жок дегенде түшүрүп карап койбойсуңбу кичине мындай мыйзамга жакыныраак кылып десе, ошол көрдүңөр, ушундай контролдошкон менин ишимди карабагыла деп. Анан мен айтып атпаймынбы? Бул бир. Экинчи, мына жогорку сот болуп атканда, эгерде мен ошол эле Садыр Жапаров менен, ошол эле башка Камчыбек Кыдыршаевич менен сүйлөшүп алсам, мисалычы, мен үйдө ушул жерде отурат элем. Не болуп атат деп. Мен билбей да калдым, мисалы. Мен мамлекетте эмес болчумун. Мен өзүм да таң калдым. Бул экинчи. Үчүнчү, эгерде мен ошол эле Садыр Нургажоев менен Жапаров менен жакшы болсо, мамилем жакшы болсо, эмнеге мени мэриядан кубалап чыгышат? Кубалап чыгышты эле. Азыр ал бардык чөйрөдө ушундай болот. Жок, негизи мисалы, негизи. Бирок сизге ишеним көрсөтүлүп мэрияга бардыңыз да? Жок, мэрияга мени тиги президент Жапаров көрсөткөн жок да мени. Мени 2 күн, 3 күн үйүмөн Азиз Сурахматов келип жанымды койбой, жалдырап, байке, мен кеттим, тажабадым, болду, мен кетем. Шунду коюп кетейинчи, мыйзамды ушул тигинде мында байке деген. Хорошо деп турам, мен барсам, анан мени ким кетирди? Мени мекенчилик кетирди. Ачык сөз, мисалычы. Ошол карагыла ким жүрдү ошол жерде? Ошол жерде Аспеков жүрдү, мисалы, Гыйкыр Өкүрөп, мисалы. Ошол жерде тиги жана Сакалчан Мекенчил жүрдү, ким атын фамилиясын да билбейм, жана мэр болом деп бирөө жүрбөдү, мисалы. Төрахан жүрдү, мисалы. Бүт эле тиги ошолор жүрбөдү. Анан эгерде мен жакшы болсом, мени эмнеге кубалайт, мисалы? Демек таасири тийген жок, Мага эч кандай, Кудайга шүгүр, ошол сотко чалбай, сотту кыйнабай, ушундай өзгөрүү болуп атканга Кудайга шүгүр. Үмүт пайда болгон экен да сизде. Эми Нариман мырза, сиз азыр Бишкек шаардык кеңешинин шайлоосуна андай катышуу ниети бар экендигин өзүңүздүн социалдык түйүндөгү баракчаңыз аркылуу билдирип чыктыңыз да. Дароо эле шаардыктарда суроо жаралды. Ким менен, кайсы партия менен, кайсы команданы топтоп барат болду экен депчи. Бирок сиз интрига кылып айтпай жатасыз. Бүгүн айтарсыз мүмкүн. Мындай да, илгери ата журт менен барганда, мен ата журт менен барганда, бир эле максат болчу да, ушул партия түштүктүн партиясы болуп калды дегенде, ошондо Мыктыбек Абдылдаев экөөбүз койчу ушу түндүктөн деп туруп мындай баланс кылып калабыз. А кезде билесиңер, обстановка абдан кыйын болчу. Ушул жерде биздин агитаторлордо, мисалы, СДПКлар ошолор эле таяк менен кубалашып, сабашып, мисалы, штабка келип өрттөгөн күндөр болгон, мисалычы. Иштеткен эмес. Мени, мисалы, ушул жерден офистен чыгып, встречага баргыча чейин 15 жерден милициялар токтотчу, мисалы. Группа уголовный следовательдер токтотуп, машинамды текшеришип, ошентип встречага жеткирчү эмес мени. Мен барганга эл тарап кетчи. Мына ошондой кезде ошентип иштеткен, мисалычы. Ошондон бери мына 10 жыл өтүптүр. Туура? 10 жылдан бери бир партия алмашкан жокмун. Туруктуу экенсиз, анда позицияны сактап келатыпсыз. Туруктуу эмесминби? Бирок 10 жыл болду, 10 жылдан бери бир партия алмашкан жокмун. Бирөөлөр кетти, мекенчил болуп. Бирөөлөр башка партияларга кетти. Бирөөлөр СДПКга кирип кетти. Туура көрүп атасыңар, Бирөөлөр бир эмес 3 партия алмаштырды. А мен болсо ошол ата журтту Бишкек шаар боюнча Кудай буйрса, эгерде биздин Бишкек шаарынын тургундары колдоп берсе, ошол ата журт партия менен
аттан алып деп атабыз. Жакшы, айтыңызчы, өзүңүз билдирдиңиз, мына ата журттан бир тобу башка партияларга өтүп кетишти депчи. Мисалы мен мындай публичный болгон саясатчыларды айта турган болсок, ошол эле Камчыбек Ташиев, Жылдыз Жолдошова, ата журттагылардын бардыгы мекенчил түзүп кетишти. Мен билгенден ал жакта Ахматбек Келдибеков эле калды көрүнөт, баягы мындай таанымал саясатчылардан. Демек, ал киши менен чогуу барат экенсиздер да? Ал киши Бишкекте мен өзүм барам. Өзүм номер 1 болом. Команданы өзүңүз курайсыз. Команданы өзүбүз курап атабыз. Таза балдарды, жаш балдарды. Кимдер 1-2-3-өн ысымын айта аласызбы? Эми ал жерде баары сурайт, кимдер бар дейт. Мен айтам, мен бар. Мен. Башка керекпи? Деп атам. Жетиштүү деп, жетиштүү дейт. Бул биринчи. Экинчи. Ушул Бишкек шаарды мен таң калам. Ушул 20-30 жылдан бери почти Горкеңештин депутаттары алмашпаптыр. Мында карасаңар. 4-5 эле киши. Атасынан баласынан. Атасынан баласы эстафета кылып, биздин элибизди, шаардын тургандарды булар бөлүп алышыптыр. Малдай кылып бөлүп алыптыр. Мен таң калдым, өткөндө бир жерден урушуп кеттим. Өткөндө Горкеңештин 4-5 депутаты келип, мындай переговор кылып атсам, мынтет бөлүп алганбыз дейт. Бияк меники дейт. Бияк меники дейт. Тигил участок округ меники дейт. Ана мен таң калдым, бул Бишкектин тургундары силерге эмне мал болуп калган бөлүп алганда, кой сарайдай кылып бөлүп алып турсаңар десек, ошондо бөлүп алганбыз. Биз ушунча жылдан бери иштеп келатабыз. Эмне кылып иштедиңер дедим. Скамейкаларын красить беребиз дейт. Тигилерин жасап беребиз дейт. Мен айттым, ошентип элди алдап атып акмактар. Мына ушуга алып келдиңер. Мына Бишкекти шаарды көргүлөчү азыр. Айыл. Мен бир кезде аракет кылгам. Бир жакшы жашыл шаар болсун деп. Мына азыр ошондон кийин деле барбайын дегем. Мына шааргачы Майраш. Деле барбайм, кажадым. Анткени 2 жыл мэр болом деп 11 жыл соттошуп жүрөм. Туура. Эми албетте шаардык кеңешке ат салышып, катышайын деген оюңуз бул келечекте мэр болсом деген тилегиңизден кабар береби? Бул сиздин сурооңузга мэр мага кереги жок. Менин мэрлигим Бишкек тургундарына керек. Майраш. Менден кийин Иса Өмөркулов болду. Менден кийин Кулмат болду. Менден кийин жана качып кеткен Албек болду. Андан кийин Азиз болду. Андан кийин мына дагы 2-3 болуп кетти. Мына 5-6 киши болду. Өзгөрүлдүбү? Өзгөрүлдүбү? Мен баягы кылып кеткен планды ошону жазамыш этти, бирок чала жазышты. Мисалычы, анан бир жагынан карап ыйлаң келет. Менен ушул шаарда, ушул мамлекет, ушул биздин борборубуз, ушул шаарда менин бала бакырам, бир туугандарым. Демек, сиз шаардыктар үчүн мэр болгуңуз келет, Ушул жерден дагы сурайынчы, азыр эми мэрди шайлоо шаардык кеңештин депутаттарынын колунда дегенибиз менен де юра де факто деген жагдай бар да, баары бир келип эле мындай президентке көз каранды болушат, ал киши кимге симпатия кылса ошону шайлап келишти да, туурабы? Анан бул жагынан алганда сиз шайлоонун кандай болушун каалайсыз? Эл шайлашынбы же ошол шайланып келген депутаттардынбы? Азыркы мыйзам деле, бул эме болуп атпайбызбы? Депутаттарлыктын өзүбүз эле айтып атабыз, чимкириктер деп, эмне деп гана айткан жокпуз. Мисалы, ошондой эле чимкириктер бүгүн Горкеңеште отурушат. Мисалы, ошондой эле чимкириктер 3-4 президентти жешти, мисалычы. Туурабы? Ар бир президент келсе баягы уже кошоматтанып, туфли ботинкесин алмаштырып атып, ботинке деле калбай калды, мисалы, булардыкычы. Чын, ачык сөз. Мен айтып атам, эгерде ушул мыйзам менен биз Ата журт партиясы 25-26 голос алсак, мэрди биз шайлайбыз. Мен мисалы ошол Садыр Нуркожоевичке мисалы премьер ким болот, биз ага моюн бербейбиз. Эгерде Ата журт партиясы 25-26 голос болсо, биз ошол өзүбүздү, мэрибизди өзүбүз шайлайбыз. И болгон ответственностьты, болгон шаарда болгон проблеманы биз өзүбүзгө алабыз. Ушул 4 жылдын ичинде транспорт, жол,
коммунальный жана башка бүт маселелердин баарын биз мойнубузга алабыз да, бүт чечип беребиз деп биз мойнубузга ответственность да. Мына Садыр Нуркожоевич азыр болгон ответственность өзүн алдыбы? Биз да мына ата журт азыр эгерде биз элибиз колдоп, элибиз шайлап берсе, биз ответственность өзүбүзгө алабыз. Бирок сиз түз шайлоону демек колдобойт экенсиз да, элдин шайлоосу. Түз шайлоо азыр агерде азыр күтүп отурсак, түз шайлоону кылабыз деп отурсак, дагы бир 2 жыл өтөт. Өзүңүз айткандай, сиз шаарды 2 жыл башкардыңыз. Бул 2008-2010 жылдарга туура келет да. Өзүңүздүн ишиңизге канча деген баа коесуз? 2. Мен сизге мисалы 4-5 деген баа коём. Жетишпей калбадымбы? Эгерде мына азыр шаарлыктар шанс берсе, а кезде эртең менен 5-те чыкчымын, түнкү 12:30-1-де кетчимин үйгө. Азыр шаарлыктар ушундай шанс берсе, түнү күн иштейм. Үйгө барбайм. Анда айтыңызчы, мисалы, албетте сиздин ал учурдагы мындай мэр катары ишиңизди көпчүлүгү жогору баалап жүрүшөт да. Бирок заман өзгөрүп атпайбы? Анан азыркы учурдагы сиздин потенциалыңыз ошого ишти мындай жаңы деңгээлге көтөргөнгө жетет деп ойлойсузбу? Мен эми айтпадым сага. Мен ошо кезде иштеген ишимди 2-ге баалайм. Эми аракет кылам, жок дегенде 3-кө иштегенге. Анда сизден кийин иштеген мэрлердин ишин канчага баалайсыз? 4 болуп калабы, 5 болуп калабы, ким билет, бир Кудай эл билет да. Мен мындай каяка барбасам, бир нерсени айтып жүрсүм да. 2 нерсени айтам. Биринчи, бул канча иштесең, келгениңди ойлоба, кеткениңди ойло дейт. Бул биринчи. Экинчи, канча иштесең да, эгерде сен арты кеткенде сен артыңан эл жылуу сөз айтса, анда иштедим деп айтсаң болот. Үчүнчүсү, эгерде ошол жерге барып иштеп арыктасаң, значит иштедиң. Эгерде былтыйып семирсең, анда жыргап, жайнап, уктап, уйкуңду кандырып, чай пайың чогултуп алып кеттиң да. Албетте сиз мыкты бизнесмен болдуңуз. Мамлекеттик кызматта баягы Кыргыз темир жолун кошкондо бир 5 жылга чукул иштедиңиз да. Анан өзүңүздү мындай кризис менеджер катары көрсөтө алдым деп эсептейсизби? Мен темир жолдо 2 жыл иштедим. 2 жыл мен 5 жылга чукул деп коелу. Мен 2 жыл шаарда иштедим. 1 жыл 9 ай. 2 жылда мен Курмис Алиевичти сурангам, темир жолдон мен аягына чейин чыгайынчы десем, болбой сүйрөп кетип калган шаарга. Мисалы, эми мен өзүмдү айта албайм кризис менеджер деп. Бирок иштесе болот, оңдосо болот. Мен муну азыркы бүгүнкү болуп аткан ситуацияны да карап ыйлагым келет. Ушул өкмөт туура эмес иштеп атат. Азыр баш аягын таппай атышат. Мен Садыр Нуркожоевичке айтып коет элем. Садыр Нуркожоевич, мени 3 ай спецпредставитель кылып коюңуз. Сиз конституцияны алмаштырып келгенге чейин мен баарын кетирип, сокращенияны сокращать этип, 50% кылып, элдин баарын ыраазы кылып кеткен элди ошол канча деген бала, мисалы, мамлекетке өзүнүн канча 5 жыл болсо да 10 жыл болсо да мамлекетке анан ал иштеди, мисалы мамлекетке салымын кошту, анан аларды азыр алып ыргытып ийгенде болбойт. Аларды ыраазы кылып, аларга кредит берип, 1 миллиондон кредит берип, 5 жыл, 6 жыл болобу, аларга 5% бериш керек, буларды колдош керек. Ошолор 1 жылдан кийин, 2 жылдан кийин рабочий место түзөт. Ошол 1 миллиондон таратса, 1 жылдан кийин ошол налог менен кайра келет ошонун баары. Ошентип мен татынакай бүт жасап бермекмин. Сизди мисалы жакшы билгендер Нариман мэрликтен башка кызматты айтпайт деп калышат экен. Премьер-министр болгуңуз келбейби? Эми премьер-министр деп антип ойлонуп да көргөн эмесмин. Эмне үчүн? Мэрлик деп деле ойлогон жокмун. Мэрге деле барайын деген оюм жок болчу. Бирок дагы бир жолу айтып коеюн. Майраш, туура түшүн. Мен үчүн эмес, мен өзүм үчүн. Албетте түшүнүктүү. Эл үчүн барайын деп атам. Эл үчүн эмне үчүн премьер-министр болгуңуз келбейт анда?
Балким Ал СГМОну деле тартмаксыз да. Балким деңгээлим жетпейт. Сунуштаса барат белеңиз? Мен Курамбек Салишевти мени мэр кылып коюп атканда, мен ошону айткам. Койсоч, мен сизди уят кылып койсом эмне болот? Мен отказ берип аткан себеби деңгээлим жетпей калабы деп ошондон чочуп атам деген, мисалычы. Азыр да сага айтып атам. Возможно, мен деңгээлим жетпей калат. Возможно. Ошон үчүн мен уяткым келбейт. Чакырса барбайсызбы? Чакырса барам. Бирок өзүңүз суранбайсыз. 2-3 айга. 2-3 айга ушул муну азыркы болуп аткан бардакты 3 айда жазап берип, 3 айда жазап баарын коюп берип, элдин баарын назы кылып туруп, анан кетип калганга макулмун. Мисалы 3 айга конституцияны алмашып, мисалы. Элдин баары 3 айлык кызматтан качып атса. Азыр мисалы Марипов мен көзүм жетип турат. Мына келген өкмөт Марипов эчтеке кылбайт. Наоборот, азыр эч ким иштеген жок. Мына мен сурап атам да, тиги министрсе, муну балдарды сурап атам, эмне болот десек, отурабыз дейт. Каша дейт. Баш аягы жок дейт, билбейбиз дейт. Анан концепция жок. Оптимизация кылабыз деп алышпадыбы, баштап алышты да. Оптимизация мындай болбойт. Оптимизация деген башкача болот. Оптимизация деген цех должны за штат вывести. Эчтеке болбойт. Могу чиновниктерди бир ай жумушсуз мындай штаттан десең, эл эле жыргайт. Эл бизнес жыргайт. Баягы саган киши жок, наез кылган киши жок. Эл турмушун кыла берет, эл турмушун жүрө берет. Но бир айдын ичинде оптимизация кылып, алчу балдарды алып, койчусун коюп, калгандарын татынакай узатып, мынакей деп туруп, эмнеге оптимизация болуп атат? Эмнеге? Максаты эмне? 50%, 40%, эмнеге сокращение кылабы же кандай болот? Аны билбейт баягы. Марипов деп айтып калдыңыз, анан бул кишинин премьер-министр болушуна сиз кандай кабыл алдыңыз? Анткени муну дагы ата журт, мисалы жогорку кеңештеги ата журт фракциясы биз тарабынан көрсөтүлдү деп жатат. Эми мүмкүн президент сунуш кылды, ал кадр тандоо маселесинен жаңылды деп дагы жатышат. Эми мындай дейм, а жерде Майра Шем туура үчүн, а жерде президенттин алдында 5-6 мындай течение бар. Группалар бар, течениялар бар. Мисалычы, баягы президенттин жанына жүрүш да кыйын. Бир моментте тиги орустар айтканда унитазга кирип кетесиң да. Билбей калат ал учурда. Билбей каласың да. Ошон үчүн алысыраак жүргөн жакшы да, мисалы. Но ошол группировкалар бирин жешип, бири-бирин кадрдарын түртүшүп, интрига кылып, ой ошондой эмес, мисалычы. А кишини деле баш айланып калат. Мисалы, а киши деле тияктан жаңы чыгып, мисалычы. Анан эми мен билбейм, Мариповду ким түзгөн, но мен ачык эле айтып коеюн. Мариповдун мен азыр муну оптимизациянын максатын билбей атам. Эгерде максатын билсем, айтат элем. Бирок же Мариповго дайындады, мисалы, президент. Марипов мына 2 жума, 3 жума болуп кеттиби, баш аяк жок. Ой, азыр иштей турган күн, иштей турган мына эл берип атат. Иштегиле, көрсөткүлөчү, кандай болот деп эл карап отурат, мынтипчи. Мына ушу кезде жазай турган моментте. 2-3 айдан кийин жаза албай калат. Сиз өзүңүз мындай публичный саясатчы боло алдыңызбы? Дегеле сиздин азыр мындай үйдө кээде отуруп анализ жасап көрөсүзбү? Саясаттагы салмагыңыз канчалык? Мындай да, саясатчы болуш үчүн калпчы болушуң керек экен. Чын, эгерде ачык сөз да. Сиз саясатчымын деп эсептейсизби анда өзүңүздү? Жок, мен өзүмдү чарбакермин. Саясатчы болуш үчүн бу жерге бир сүйлөп, тиги жерге бир сүйлөп, тигинин шапкесин бияка кезип, муну шапкесин тияка кезип, үчөөнү чабыштырып коюп, ошону жыргап, ошондой саясатчы да, мисалы. А деле жакшы нерсе эмес саясатчы. Бул саясатчы деген бул эң мына кандай десем, бул өпкө боорусун жегендердин баары саясатчы, мисалы. Бир жолу мындан 3 жыл мурун сиз менен маектешип олтурганда айттыңыз эле, бийлик мындай аялдан дагы таттуу болот экен депчи. Анан таттуулугун дагы мындай бир азга болсо дагы далилдегендей болдуңуз окшойт.
кайсы учурда ошо бийликтен, саясаттан адамдын көңүлү кайт болушу мүмкүн дегеним, мисалы Ак Үйдөгү кабыл алынган чечимдер кээде күн эмес саат сайын өзгөрүп аткан учурдабы же дагы башка себеби барбы? Кандай десем, эми саясат бул мен ошондо эле айтып кеттим беле, бул аялдан да акчадан да аябай кандай десем таттуу да, туурабы негизи. Баары эле мисалы депутат болгусу келет, мисалы баары эле министр болгусу келет. Өмүр бою депутат болгусу келет. Өмүр бою деп мына Көркөң кеңешти, жогорку кеңешти аралаш, өмүр бою атасынан баласын өтүрүп, мисалы мына мен бир тууганымды бир жакында бир жерге алган эмесмин. Жолобогула деп. Саясатка жолобогула. Өз ишиңерди кыла бергиле деп. Азыр эле мисалы ошол эле мисалы азыр бир фамилияны айтып кеттиңиз. Мисалы атасы тиякта иштейт экен, аялы биякта иштейт экен, тигиниси тиякта иштейт экен, мунусу биякта иштейт экен деген бул болбойт. Бул эмне мамлекет сен үчүн кылган мисалычы. Өзүң иште, калгандары кетсин да мисалычы. Негизи да мен ошондой ойлойм мисалычы. Анан бул эми спорт болуп калган да. Өзүң бир жерге отуруп алып, мисалы, анан тиге телефон чалып, мен колтумду алып койчу. Албасаң текшерем деп, мисалы. Паткалымдан алат, мисалы. Бүттө жерде коррупция кетти, аны барып текшере албайт, туурабы? Мисалы. Атасын тияка дагы бир тармакка суранат, мисалы. Ал тармакты уже текшере албайт. Бул эми спорт. Ошонун үчүн бул дагы абдан саясат бул. Абдан таттуу, абдан аягы да жаман болот. Саясаттагы мындай чогуу жүргөн бир топ жакын мамилелеш досторуңуз, жолдошторуңуз бар эле. Ошол эле ата журттагы Ташиев, Келдибеков мырзалар. Азыр деле алар менен карым-катышыңыз уланып атабы? Мамилем бар. Салам, ассаламу алейкум. Андан алыс кетпейсиз? Андан алыс, андан жакын өзүмдө болгум келбейт. Эмне үчүн? Биринчиден колум бошобойт ага. Чарбачылык менен жүрөм. Анан аякка барсаң убакыт кетириш керек. Бая интригага отуруш керек. Мисалы саясатчылык досторуңа жолуксаң. Ошон үчүн кичине мен ал жерден кичине алысыракмын. Кандай телефон менен чалдып коебуз, болду, башка эч кандай. Президент Жапаров менен парламенттин 5-чи чакырылышында депутат болуп бирге иштеп калдыңыз да. Ал кезде мамилеңиздер кандай эле? Анан мына ал кишинин президент болушуна дегеле салым коштуңузбу? Салым дегеним мындай үгүт иштеринде жардам бердиңизби? Эл кандай Садыр менен кандай болсо, Садыр Нуркожоевич, мен деле ошондоймун. Мисалы, жакын эмесмин, жаман эмесмин, мисалычы. Мына азыр бүгүнкү күнү, мисалы, телефонун билбейм. Телефону өзгөрүп кетсе керек. Телефонун билбейм да, мисалы. Бири, экинчи шайлоо үгүтүнө катышкан жокмун, өзүңөр көрдүңөр. Мисалы, Бишкек шаарынын штабын жетектенбек керек болсочу, мисалы. Мага бер десе, элге окшоп, жанталашып, чуркап барып, мага, мисалы, Нарын обласын бер, мага Бишкек шаарын бер, анан кийин должность бер деп барган да жокмун, суранган да жокмун. Үгүткө аралашкан жокмун. Тыйын тыпырдарла берген жокмун, эчтеке кылган жокмун. Анда ал кишини сиз үчүн ким? Мисалы, саясий лидер болуп эсептелеби? Шайлоодо 10 жылда биринчи жолу барып, ошо кишиге салдым. Үй бүлөм дешит барып. Кирсем, Роза Исаковна отуруптур. Быйылкы шайлоо. Муну Шубинкага. Мында карадым да, көрсөтүп туруп, анан алып барып туруп, салып койдум. Эмне үчүн? Эмне үчүн? Ал кишиге антипатияңыз барбы? Кайсы? Роза Исаковнага.
эми Роза Исаковна антипатиям деле жок, мисалычы, антипатиям деле жок. Бирок эми бул кишилер мисалы башка системада, биз башка, мисалычы, биз кошулбайбыз эч качан. И кошулуу да болбойт биздечи. Кошса ирип кетет да. Анан ошонун үчүн булар мисалы бийликке келгенде булар эмне гана деп сөз айткан жок, мисалычы. Саясат деген шундук турбайбы? Бакиевчилер тигиндей, мындай деп. Мисалы мен Бакиевке иштеген жокмун да, мисалычы. Баарыбыз деле бирге каша кылышып салдык. Бакиевчилер, Сакиевчилер деп. Анан мени мисалы ошол эле ошол Роза Исаковна, ошол эле жана башкалары, Иса Өмүркуловдор кабинетине Курманбек Салиховдун статуясын коюп алып, ошол жерге тиги кандай деп, ошол жерге сыйынчы деп ошону да чыгарышты, мисалычы. Андай өмүрдө атам деп айткан деп, андай өмүрдө болгон эмес, мисалычы. Анан эми мен ошондойлорго антипатиям деле жок, мисалычы. Но тем не менее, мисалы мен кошула албайм аяка. Анан Бакиевдер деп калдыңыз да, анан азыркы бийлик алмашуу болгондон кийин Бакиевдин кадрлары бүт мамлекеттик кызматка келип атат деген дагы сын пикирлер аябай басымдуу болуп атат да. Сиз ушундай көрүнүштү байкап атасызбы? Байкаган жокмун. Премьер-министр Атамбаевдин кишиси болуп отурбу. Мындай карасаңар бүт эле Атамбаевдин командасы турат азыр, керек болсо. Анан эми мындай да. Бакиевдин кадры негизи эң күчтүү кадрлар болгон. Эң күчтүү кадрлар Бакиевдин убагында иштешкен. Жакшылап анализ кылып көрсөң. Сиз деле ал кишинин кадры болуп каласызбы ошондо? Мен да ал кишинин кадры болуп калам. Мисалы кризис болгон. 2008 мировой кризис болгон. Ошого карабай туруп, мисалы бюджет өскөн. Ошого карабай туруп, бир топ көп нерселер жазалдым ошол. Мисалычы, азыр эмне жазалды мисалы? Өткөндө Атамбаевден ошол видеону кээде коюп коюп өзүм күлөм. Атамбаевден кайсыл Махинурго дейм 24 киши бирөө сурап атат. Алмаз Арсенович, мына 4 жыл премьер болдуңуз, 6 жыл президент болдуңуз, 10 жыл болду. 10 жылдын ичинде Кыргызстанда бир жакшы бирдеме курулдубу? Бир завод курулдубу десе, деп жооп бере албай койду. Майраш. 10 жылда мамлекетти ошентип башкаргандан көрөк башкарбай оң болчу да, мисалычы. Терезенциядан арага чөйлө кетпеди, мисалы. Между нами, да. 10 жылда, 10 жыл эмес, 3 жылда. Между нами деп койдуңуз, эми эфирге кетти ал. Кете берсин эми. Түрмөдөн карап ким айтат да. Тиги ачык эле элдин баары эле билет. Мисалы, ошол эле бул жаңылыкты ким чыгарат? Ошол эле охранасынын балдары айтат. Алмаз Арсенов кайда десең, ал ичип атат. Деп коет болду. Президент расмий бийликке киришкенине 1 ай убакыт болду. Азыркы иш аракеттерине купулуңуз толуп атабы? Өзгөчө мына социалдык түйүндөрдө сиз деле көп отурасыз. Кадр тандоо маселесиндеги кемчиликтерин мындай катуу сындап жатышат да. Эми на ошибках учится дейт, орустар айтат. Бирок убакыт күтпөйт да, өтүп атпайбы? Күтпөйт. Убакытысы Садыр Нургажоевди кулам-улам азайып баратат. Мариповду коюп деп бир топ претензия болуп кетти. Мисалы, мени койгондо эле ошондой претензия болмок. Бакиевчилер келип атат депчи, мисалы. Бирок ушундай претензия болуп, элдин претензиясы болуп, бир 2 ай, 3 ай, жарым жылдан кийин мисалы мамлекет алмашып, өкмөт алмашып кетсе, кичине кайра эл кичине эметип калат да, баягы айткан сөздөрүн кайра артып калыш, мисалы. Бирок мен ушул тилекке каршы муну Мариповторго, муну азыркыларга ишенбейм. Тигишиге ишенем. Мисалы, муну койгондоруна мен ишене албайм. Ушулар бирдеме жасап, ушулар бирдеме тиги киши келгенге чейин бирдеме кыларына. Анткени азыр өзүлөрү билбейт. Өкмөт эмне кыларын билбей атат. Демек, кадр тандоодо кемчилик бар. Бар болуш керек. Коррупция маселеси жөнүндө сурамым келип атат. Коррупция дегенде эле азыр бир адамдын, мындай, бир персонанын көбүрөөк ысымы айтылып атыштады, бул Матраимовдор боюнча. Эми соңку соттун чечимин өзүңүз көрдүңүз, угуп атасыз дегендей, ушул феномен боюнча сиз кандай ойлойсуз? Мамлекет эмнеге мындай ушул кадамга барып атат?
элдин ишенимин, бийлик баягы ишеним кредити деп коет го, кредит доверия деп коет. Ошол түгөнүп кетпейби? Атамбаевдин убагында иштеди, иштедиби? Иштеди. Атамбаевдин убагында иштеди. Мен билем, мисалычы, бирок мен айта албайм. Эмнени айта албайсыз? Кандай иштегенин билем, мисалычы. Эмне кылып иштегенин да билем, мисалычы. Бул өзү негизи өзүң айткандай, бул жигит феномен. Феномен. Мисалычы, ошол жигитти Кандай феномен, ал башка маселе. Кандай феномен, бул башка маселе. Ошол феноменди азыр мамлекет иштетсе, мисалычы, плюс болот. Мисалычы, муну алып барып туруп камап койсоңор, хорошо, камап койдуңар. Хорошо, экономический преступление менен 15 жыл бердиңер. Хорошо, о жерде үй-бүйлүн арест кылдыңар. Счет деп кыйкырып атышат, счетунда 24 банкта счетунда бар экен деп. 24 банктын счетунда акча бар беле? Жок. Мен билишимче 20 миңби, 22 миң доллар бар болчу. Мисалычы, хорошо кылдыңар. Аны сатсаң 2 миллиардка жетпейт да, мисалы. Жетпейт, мисалычы. Муну баланы негизи иштетиш керек. Кантип? Мамлекетке иштетиш керек. Чөнтөк эмес, мамлекетке иштетиш керек. Кантип ошо буруш керек анда? Аны коомчулук сүйлөш керек. Аны Камчыбек Кыдыршаев деген турат, президент турат, алдап аны иштетиш керек. Мамлекетке иштетиш керек. Мына бул өмүр бою таможняда иштеп, бул таможняны эмнеге бул Кульматтын убагында иштеди, мисалы. Эмнеге ошол тиги башка таможниктердин арасында иштеди, убагында иштеди? Анткени муунсуз таможня болбойт да. Ушунчалык бул таможнянын эмесин жеген, мисалы. Чырмалашып калган. Дагы бир маселе, экономикалык кылмыш боюнча багы кылмышкер дегендерди, мисалы ушундай мамлекеттин бюджетине зыян келтиргендерди Жапаровдун тили менен айтканда кустуруп тим болуш керек деп атат. Ушул позицияны сиз колдойсузбу, жокпу? Эми бул позиция бүт эле өмүр дүйнө жүзүндө бар да. Демек, абакка отургузуп кереги жок. Эми абакка мен отуруп чыкпадымбы? Мисалычы. Абак деле оңой эмес да, абакка отургуздум, мисалычы. Мен камап койгондо, мисалы, ушул эле позиция Атамбаев деле болчу. Төлө чыга бер деп. Мен эмнени төлөйм? Эмнени төлөйм? Көрсөткүлөчү кагазды. Сен Верховныйга чейин көрсөткөн жок. Анан Верховныйдын чечими чыккандан кийин, анан балдарды чыгарышым керек да. Прокуратура кол койбой туруп алды амнистияга. Срок мынакей муну акчаны төлөп койсоң балдар чыгып кетет деп, ошондо 6 баланы чыгардым. Ошол 60 миллион деп айтып атпайбы төлөп бер деп. Төлөев 60 миллион эмес. Төлөев өзүнүкү көп болсо 10 миллион сом эле. Калгандар балдарга мындай бөлүнгөн да. Ошолордун ар бирөөнү өзүнчө төлөп берип анан балдар чыгышты. Нариман мырза, эми мен азыр жогорку кеңеште баш мыйзам долбоору талкууланганы турат. Сиз таанышып чыктыңызбы? Жок, таанышкан жокмун. Мен жаңы эле келдим. Негизги айтылып аткан өзгөчөлүктөрүнө кандай карап атасыз? Мурдагы сайтка коюшту. Мен түндө келдим. Ошон үчүн мен президенттик башкарууну колдойсузбу? Колдойм. Жанагы депутаттардын санынын кыскарышы боюнча кандай позициядасыз? 90 дагы көп керек болсо, 45 биздин мамлекетке пропорционалдык система менен келиш керек деп эсептейсиз. Эми мындай да, эмнеге андай? Өзүңөр көрдүк, 10 жыл мисалы парламенткийдичи, парламенткийде бизге жарашпайт экен. Министерствонун баарын бөлүп алат экен. Шайлоого кеткен акчаны анан ошол жерге барып анан жешет экен. Ошо коррупция деген мына парламенттик шайлоодон кийин күчөдү. Бакиевде мынча коррупция жок болчу. Бакиевде мисалы, деп турчу. Көрүп атабыз. Смотрите, көрүп атабыз. Деп турчу. Бизге вообще мындай карап турчу, мисалычы. Азыр мына парламенткийде мисалы билген нерсени жазышпады булар. Парламенттик шайлоого катышуу ниетиңизде барбы негизи? Эми аны үчүн биринчи шаарда өтөлүк. Андан кийин? Анан көрөбүз. Биз сизге дагы бир топ мындай кыска суроолорду даярдаганбыз. Мүмкүн болсо аларга дагы кыскараак жооп берип турсаңыз, Эгер оппонентиңиз менен ачык дебатка чыгуу мүмкүнчүлүгү берилсе, ким менен чыккыңыз келет? Ким ал оппонент? Мен ошо сизден сурам. Алмаз Шаршевич. Чыгат белеңиз? Чыгат. Ал чыкпайт да мен менен.
чакырып көрбөйлүбү? Мүмкүн Чыкпайт абактан ал, жок, чыкпайт. Мен абактан анда WhatsApp бар, мен билем азырчы. Тиги ошо жерде 5 бармак жеп коюп отурат. Мен айтчы илгери 5 бармак жеп отурат. 5 бармак жеп отурат. Пожалуйста, мен даярмын бул киши менен. Бул киши мен алдымда ушунчалык каталарды кетирди, ушунчалык мага карыз бул киши. Мен бул киши менен мисалы самолеттон да сүйлөшсөм да мындай публично чыкканга да даярмын. Абакка карай путевканы Атамбаев берген деп жүрөсүз да. Анан ал киши чайга чакырып, макул эми бир кечиришели деп эркекче жигиттик кылалык десе, барат белеңиз? Мен ошондой эле айткам, мен кечирдим, баарыңарды кечирдим. Баарыңарды кечирдим, бирок сен атамды таанысың, билесиң, энемди да таанысың. Жайына барып, кечирим сурап, Кур'ан окуп кой деген. Самолеттон кылган жок ошону. Мен айткам, камаласың деген. Камалбайм деген. Мен айттым, ошону эметмейинче камаласың деген. Мына кетти. Ата-энеңиз сиз абактагы учурларда жарык дүйнө менен коштошту, чоң кыйынчылыкты тартты, анан алардын бир санаасын тындыра алдым деп эсептейсизби? Эми азыр уатса, азыр ойлоп атам, азыр эметсе кичине жайлары эметип калса керек, кичине жандары. Бирок албетте мен алардын алдында күнөөм бар, күнөөм чоң. Ошол саясатты отуруп, ошол кишилерден айрылып калдым. А так ал кишилер мен абакка кирердин алдында тыптың чуркап жүргөн адамдар болчу. Тилекке каршы мен эметкенден кийин эле өзүн жоготуп коюшту. Өйдө төмөндө мындай кыйынчылыкта кыйышпас болгон 3 досуңуздун ысымын ойлонбой туруп айтып бере аласызбы? Эми мен баарына эле айтам. Албетте достор бар. Бирок дароо ойго келгени болот да. Жок. Азыркы заманда дос жок. Друг до первого минута деп коет да. Өзгөчө бул саясатта дос жокко? Вообще жок дос. Көрө албайт. Кадиреси жашоодо жөнөкөй адамдардан дос? Жөнөкөй адамдарда дос бар. Колунда бар, мындай эмелер, ушундай мага окшогон адамдарда дос жок. Анткени кыргыз ушундай калк эмес, бири-бирибизди көрө албайт экенбиз. Шаар үчүн, өлкөңүз үчүн жеке каражатыңыздан мындай ири долбоорлорду ишке ашырууга бара аласызбы? Барам. Жеке каражатыңыздан? Барам. Мен мисалы Южный магистраль деп деле мисалы иш кошкондо, Южный магистраль бекер салынганда. Ошол эле Бакамбаева көчө мисалы баштан аягына чейин бекер салынган. Демек сиз өзүңүздүн чөнтөктөн кеткен ал каражат? Өзүм чөнтөктөн кеткендер бар мисалы. Ошол эле Жогорку кеңештин ошо кезде Жогорку кеңештин площади азыр өкмөт президент мисалы бүт асфальттаган мисалы. Кээде акча, кээде тендер, мендер тигүү деп башты ортат, өзүмдүн акчамды берип, ме ал мисалы саат майда чүйдө шаарга саат бат мисалы фонтан дегенде ме өзүм акчама мисалычы. Азыр деле айтып атам мисалы, азыр деле. Эгерде шаар Кудай буйрса шаарда шайлап калса, мен өзүм акчама автобус алып келип берем. Анан ойлобосун, түлейп дагы тиги автобустан көңүлүңүз кала элек экен да. Автобус, Майраш, карачы, шаар эмне болуп калды? Айыл. Туурабы? Мындай айыл бир мамлекетте жок. Кунары качып баратат, Армения, даже Арменияга барсаңар автобус жүрөт. Биздикиге карагылачы, илаң келет. Эми азыр тышкы карыз деген маселе аябай ойлонтуп атат да. Анан мен сизге мындай суроо бергим келип атат. Эгер Кыргызстанда деле байлар аябай көп, ошолор чогулуп өлкөнүн тышкы карызын төлөйлү деп чакырса, сиз канча каражат салганга даярсыз? Болгонун берем. Суммасын айта албайсыз? Болгонун. Разысыңбы ушуга? Суммасын айта албайсыз? Болгон акчамды берем. Болгон каражатыңыздыбы? Күчтүү жана алсыз жагыңыз кайсы?
Түшүнгөн жок. Күчтүү сапатыңыз, анан алсыз сапатыңыз кайсы? Айта албайм. Айта албайсызбы? Мындай да оппоненттерге айтпаш керек да, күчтүү жагындагы, анан слабый жагында айтыш керек да. Мындай адам болгондон кийин кыздар да айтат го, мисалы, до конца, мисалы, аял адам эркекке ачыгына чейин ачылбаш керек. Туурабы? Айтылып бүткүс болуш керек. Айтылып бүткүс болуш керек. Ошондой эле биз да ошондой болушубуз керек. Демек, оппоненттерге... Баягы орустар айткандай, ты уже у меня как прочитанная книга дебеш керек да. Дагы бир жагда өзүңүздү мындай айкөл, кечиримдүү адаммын деп эсептейсизби? Айкөлмүн, кечиримдүүмүн. Мен баарын кечирдим. Кудайга койдум. Ыйлаган учуруңуз болду беле? Же болобу азыр? Болгон. Азыр эмнеге ыйлайм? Азыр мына 9-дан бери 2 жолу ыйлап идим. 9-у бул октябрдан бери? Жок, мына 9-февралдан баштап мына соттун чечими чыкканда 2 жолу ыйлап идим. Көчөгүнү мурда күнү көчөгүнү бир түлөөгө барып, кудалардын ошол жерге барып, эмоция калтырып идим кичине. Антенем туура түшүнгүлө. 10 жылдан бери соттошуп, 10 жылдан бери баягы мен көргөндү, мен үй бүлөм көрбөгөндү эч ким көрбөй эле койсун. Биз баягы орусча айтканда прошли через круги ада деп коебу, ошондой жерден өттүк биз. Оттон өттүк. Анан албетте атам каза болгондо ыйладым, энем каза болгондо ыйладым. Соңку суроону берейинчи. Байлыкка баш айланбаган балдарды кантип тарбияладыңыз? Рецеби барбы же жашооңузда ушул жагдайга келгенде оорчулуктар кездештиби? Эми мен балдарды катуу кармадым. Мен балдарым, мен өткөндө бир сүрөттү карап отурдум, мисалы, көрүп таң калдым. Челсиде, футбольный клуб Челсиде VIP ложаны алып ошол жерде отурат. Кыргыз жигиттер. Мен таң калдым. Бирөөнүн балдары да. Ал VIP ложага менде деле акча бар. Бирок алар эмес, я себе не могу. Мен өзүм ошого барып, ошону алганда позволить эте албайм, мисалы. Анан ошондой и балдарыңды воспитать этишиң керек, мисалы. Мен балдарым, мисалы, Кудайга шүгүр, ушунча болуп, мисалы, элдин балдарына окшоп милицияга түшүп калды, мас болуп бияка түшүп калды, бияка түшүп калды деген жок. Балдарым иштейт, баары тең жумушта иштейт, татынакай кечинде үй бүлөлөр бар, үйлөр менен татынакай отуруп калат. Ошого мен ыраазымын. Анан илгери атам айтып койчу, балам, мага айтчу эле да, балам, Нариман балам, мен ашып кеттиң деп. Мен айтчу элем, жок ата, мен качан ашам сени, билесизби? Мен эгерде менин балам, азыркы балдарым, мисалы, пример болуп ушундай деңгээлге жеткенде, мен сизге айтам, ата, мен сизден аштым, балам мэр болгон жок, пример болду же президент болду. А так, мен сиз менин атамсыз, мен сизден пока аша элекмин деп. Сизге чоң рахмат. Мындай алдыдагы чоң бир саясий күрөштө ийгилик жылмайсын. Рахмат силерге.